саламатсыңарбы 11-ші класстын оқычылары бүгін биология сабағы сабактын темасы популяция биогеоценоз жана экосистема ал эми мақсаты төмін күлір. демек бірінші популяцияға мүніздіме біреуіз, андан соң популяциялардың структуралар менен таанышабыз балдар Алғач ұшыл популяцияға мүніздіме біреу алалы популяция терминин бир миң жылы дания биологу йогансен сунуштаган ал эми популяция деген эмне популяция бул латын тилинен популус эл калк дегенди де, ә, түшүндүрөт популяция бул узак убакыт белгилүү бир мейкиндикти ээлеп көптөгөн муундарга өзүнүн белгилерин сактоочу бир түрдүү осоптордун жыйындысы аталат ал эми ошол популяцияда түрлөр тиричилик кылат ал эми түрлөр ареалда жашашат ошондуктан бул түр популяциялардан турат деп эсептесек болот ал эми ареал бул белгилүү бир популяциялардын таралуу орду экрандан көңіл бұрғандай, ошо түргө мисалы какымды алсак же болбосо кайсы бир өсүмдүктүн түрү жаныбарлардын түрү кандайдыр бир өзүнө ыңгайлуу шартты ээлеп тиричилик кылат ал эми ореал да бул ошол түрлөрдүн бир осып тору ошол ареалда таралып тиричилик кылат демек экранда көрүп тургандай демек түргө бул жекече өсүмдүк жаныбарлардын түрлөрү бір ареалда ыңгайлуу шартта тиричилик кылат ал эми ареалда болсо бул ошол белгилүү бир популяцияларда ошол түрлер таралат экен мына бул демек популяциянын дагы бир мыйзам ченемдүүлүгү балдар Ә, популяция балдар ә, бұл жаратылыш ә, системаларында организмдин жогорку биологиялык макросистемасы қатары катары белгилүү алар структурага ээ болот кандайдыр бир структурага ээ болот бул структурада ошол популяциядагы ә, түрлөр өсүүгө өнүгүүгө жана ар дайым тұрған турган чөйрөнүн туруктуулугуна болып болуп түрдүн сакталышын камсыз кылат мисалга алсак ушул түрдүн популяциясы балдар ушул өзүнүн мыйзам ченемдүүлүгүнө байланыштуу ал эми алардын мыйзам ченемдүүлүктөрү негизги шарт болуп бул сырткы айлана чөйрөнүн факторлору буга чейин экология илиминен билип келгенсиңер экология илиминин негизги үч фактору белгилүү бар аларга биотикалык фактор абиотикалық фактор жана антропогендик фактор мына ушул факторлордун негизинде кайсы бир дүн өсүүсүнө көбөйүшүнө төлдөшүнө ә, тескери таасир этүүнүн негізінде кайсы ә, бир түрлөр ә, өзүнүн популяциясын кыскартат ә, тескерисинче кайсы ә, бир түрлөргө ә, популяциядағы түрлөргө ошол факторлордун кайсы бир мерчемдери ыңгайлуу болсо анда алардын популяциясы кеңейет мисалы орто азиядагы анын ичинен кыргызстандагы акыл бирсти алып карасак бүгүнкү күндө биз билип келебиз ушул акыл бирстин популяциясын кыскарып жаткандыгын бул иш чара боюнча орто азия мамлекеттеринин ортосунда келишим түзүлүп ушул акыл бирсти коргоонун анын популяциясын кыскарбоонун жолун иштелип чыккан концепция бар ошол концепцияда ушул акыл бирсти коргоонун жолдору жазылган балдар ал эми ошо жогоруда айтып кеттик биз популяциянын жашоо тиричилиги особтордун тиричилигинен турат особторду биз билип келгенбиз алтынчы класстан бері билебиз ар бір өсімдіктің түрі қанша сан болса ошончолук осып болып саналат демек ошол особтордун тиричилигинен популяциянын жашоо тиричилиги уланат ал эми особтордо кандай тиричилик жүрүшү мүмкүн демек аларда ар кандай түрлөр бар особтордун түрлөрү бар алар кандайдыр бир белгилүү территорияда же арялда тиричилик кылышат үчүнчүсү бул ошол популяцияда салыштырмалуу обочолонуу жүрүп турат обочолонуу кандайдыр бир түрдүн башка бир түрдөн обочолонуп тиричилик кылышы бул дагы ошол особтордун тиричилигине кирет андан тышкары албетте баардык особтор түрлөрдүн особтору тукумчул тукум берет же аз тукум берет же мол тукум берет мына ошул менен байланыштуу ошонун негизинде популяциянын жашоосу андан ары уланат балдар ошол эле учурда ошол особтордун тукумдары аргындашуу аркылуу ишке ашат ошондуктан биздин кыргызстанда жана башка мамлекеттерде өздөрүнүн экосистемасын туруктуулугун камсыз кылууда дагы иштер жүргүзүлүп мектептерде мына ушул популяцияларды сактоонун анын кыскарышын алдын алуу жолдорун окуп келебиз балдар ал эми ошол популяциялардын организмдердин популяциялары ээлеген орду боюнча үч типке бөлүнөт балдар биринчиси бул элементардык экинчиси экологиялык үчүнчүсү географиялык Элементардық ә, тиби бұл, ә, мисалы ә, көп чоң емес ә, аймақта ә, территорияны ээлешет алардын ортосунда дайым генетикалык маалыматтар алмашуу жүрөт Жүріп ә, тұрған бир түрдүн жыйындысы буга мисал катары океандардагы бир түрдегі балықтардың тобу Бұлар, демек кандайдыр бир кичине аймакты ээлеп ошол аймакта өздөрүнүн тиричилигин жүргүзөт ал эми экинчи тиби бул экологиялык тип бул типте ошол популяциядагы особтордун кандайдыр бир особтордун же түрүнүн особторунун түр ичинде топтошуп биргелешип жашайт дагы бир био элементардык популяциялардын жыйындысы буга мисал өтө кеңири тараган биздин кыргызстанда дагы кеңири тараган токойлорубуздагы бул тыйын чычкандарды алсак болот булар биргелешип канча бир сандагы осоптор биргелешип тиричилик кылышат мына бул экологиялык эмне үчүн экологиялык себеби дегенде ошол тыйын чычкандарга ошол жердеги ыңгайлуу шарт ыңгайлуу болот тамагы азыгы аргандашуусу жүрөт ошондуктан бул экологиялык тиби деп аталат ал эми үчүнчү тиби бул географиялык мында өзү айтып тургандай бул жерде окшош территорияда отурукташкан экологиялык популяциялардын жыйындысы бул популяцияда кайсы бир мисалы дагы бир ошол эле тыйын чычканды ала турган болсок булардын ареалдары обочолонот бир тыйын чычкандын түрү башка бир тыйын чычкандын түрүнөн обочолонуп турат бирок ошол эле учурда булардын ортосундагы аргындашуу аргындашуусу сейрек жүрөт биз жогоруда айтпадык белек ошол организмдердин популяцияларын негизги мыйзам ченемдүүлүктөрү деп ошондуктан бул географиялык типте ошол популяциядагы түрлөрдүн особторунун кандайдыр бир территорияда отурукташат ошол отурукташуу эмне себептен болот демек баягы эле экологиялык факторлордун ыңгайлуулугу а ға, ыңгайлуу болсо бул жерде кайсы бир мисалы тыйын эки түрүнүн ортосунда жүрүшү да мүмкүн ар бирок ал сейрек жүрөт бұл бул организмдердин популяциялары ээлеген ордунун типтері болуп саналат балдар андан кийинки бұл популяциялардың структураларына көңүл буралы организмдердин популяцияларынын структуралары жаратылышта булар негизинен төрткө бөлүнөт мейкиндик структурасы курактык структура жыныстык структура жана генетикалык структура ар бирөөнө кыскача мүнөздөмө берип кетели мейкиндик структурасы бул ар түрдүү популяциялардагы особтор ар кандай мейкиндикте таралышат алар үчкө бөлүнөт кокусунан ошол мекиндикте таралып кокусунан болуп калышы мүмкүн бул дагы баягы жогоруда айтып кеткендей экологиялық факторлордон көз каранды экинчиси тектеш үчүнчүсү топтошкон бул дагы кандайдыр бир топтошуп үйүр үйүр болуп жашаган организмдер түрлөрү өсүмдүктөрдүн түрлөрү жогоруда биз белгилеп кеткен каакымды дагы мисал келтирип кетсек болот ал эми курактык өзү айтып тургандай мисалы жаныбарлар менен адамдардын курактык популяциялары үч экологиялык куракка бөлүнөт биринчиси бул репродуктивке чейинки же болбосо көбөйүүгө чейинки муундар балдары жана жаш особтор булар кандайдыр бир деңгээлде тукумдарды бергенге чейинки курак ал эми экинчиси репродуктивдик же болбосо ошол жыныстык жактан жетилип муундарды бере турган бұл ө, структурасы мисалы адамда жыйырма бир жаштан кырк беш жашка чейинки мезгил репродуктивдик мезгил деп аталат эркектерде жыйырма алты жаштан элүү беш жашка чейин ал эми үчүнчү курактык структурасы бул репродуктивден кийинки структура буга муундарды пайда кылбаган жаштагы особтор кирет ал демек элүү беш жаштан жогору кайсы бир учурда адамдын популяциясында мындан алтымыш жашка чейинки мезгил дагы болуп калышы мүмкүн бул репродуктивге да кирип калышы мүмкүн бирок негизинен орточо эсепт менен алганда мына ушундай мыйзам ченемдүүлүктөргө ээ ал эми үчүнчү структурасы бул жыныстык структура бул ар башка жыныстагы соптор мисалы ала турган болсок уруктанбаган жумурткадан бул эркектердин пайда болушу мисалы трутен мына ушундай сыяктуу арылардын мисалы эркеги уруктанбай эле өзүнө окшоштук жарата алат ал эми уруктанган жумурткадан ургаачылары пайда ургаачылардын пайда болушу Бұл жыныстык жақтан өзгөчөлөнгөн организмдер жаратылышта бұл ә, кездешип келет аны биз жетинчи класстан ә, таанышып келгенбиз партоногонез гермафродиттер ә, ә, деген ушундай түшүнүктөр менен ә, биз таанышып келгенбиз ал эми төртүнчү структурасы бұл генетикалык структура Өзі айтып тұрғандай, бұл популяциядағы организмдерден ар түрді гендеринин жана аллелдеринин қатышы албетте бардық тирүү түрі организмдердин түрүнө жараша алардын хромосомалык жинағы бар бул боюнча дагы силерде ә, маалымат бар ошол хромосом жыйнактары бир ә, түр менен экинчи түр айырмаланып турат албетте биологияда мыйзам ченемдүүлүк бар бир түр менен экинчи түр аргандашууга аргандашуу болбойт себеби дегенде алардын ошо хромосомалык жыйнагынын ә, топтому ә, аны ага тоскоол болот мына ушинтип азыркы учурда биз силер менен популяциялардын структуралары менен кандайдыр бир деңгээлде деп ойлойм ал эми ушул популяцияда балдар ошо популяциянын популяциядагы түрлөрдүн осопторунун жашап кетүүсү алардын туруктуу болушу өзүнө ыңгайлуу шарттарды ошол талап кылуу же болбосо ыңгайлуу шарттарга карата аракеттенүү жүрүп турат бул дагы өзүнчө мыйзам ченемдүүлүк мына муну биз айтабыз ушул бул түшүнүктү биз айтабыз популяциялык гомеостаз деп ал эми ошол гомеостаз кубулушу менен сиздер сегизинчи ә, класста ә, адамдын организминде ошол кандын курамындагы клеткалардын ошол адамдын организминде туруктуулукту камсыз кылышы менен биз билебиз ал эми өсүмдүктөрдө мисалы гомеостаз кубулушуна өсүмдүктөрдүн гүлдөө учурунда алардың бездеринин ошол пайда ферменттеринин пайда болушу мисалы бачечекеди ала турган болсок алар кардын астында март айында ушул өздөрүнүн гүлдөрүн ачат себеби дегенде ошол ұшу учурда бұл бул өсүмдүктүн түрүнүн особторунда ошол ыңгайлуу шарт болуп ошол ұшу учур эсептелинет да ұшу ошол учурда булардын жанагы ферменттери калыптанат себеп дегенде өздөрүнүн ошол түрдүн өздөрүнүн тиричилигин туруктуулугун камсыз кылыш үчүн мына ушундай ә, биологияда кубулуштар жүрүп турат демек популяциялык гомеостаз бул популяциянын физиологиялык абалын санын туруктуу абалда кармап өзүнө ыңгайлуу шартта жашоосу бул популяциялык гомеостаз деп аталат балдар эми балдар силер ушул ә, жогоруда популяцияга мүнөздөмө ә, берип алардын структурасын ә, алардын ә, этаптарын топторун башкача айтканда мыйзам ченемдүүлүктөрү менен тааныша алдыкко деп ойлойм ал эми силер ошол ә, он биринчи класстын окуу китебинен эки жүз бетте калкан тумшук деген өсүмдүк ә, жаныбар бар ошол жаныбар кыргызстанда жашайт ошол жаныбардын популяциясынын обочолонуусунмына мүнөздөмө берип ошуну өзүңөр үчүн түшүнүп алсаңар дагы ушул бүгүнкү сабакты андан ары дагы толуктаган болосуңар балдар кийинки сабакка жолукканга чейин сак саламатта болгула